Номер один автоблогер. Опасно экен бул, Мади жолдо калат на самом деле. Эң кызык жерин көрсөтөйүнбү? Жүрсөңөр, мынаны карасаңар, о, канатты карагыла, эмне, учурасызбы? Учат экен да. Могу машина негизи кара экен, могу чехол кийгизип коюптур, чехол же өзү ушундай беле? Жок, өзү ушундай эмес, муну да ошо Кытайдан заказ берип, ушундай кылып койдум. Могу, значит, пленка эмес, муну мындай жабыштырылган. Жабыштырылган. Могу анча мынча аризода жок болуш керек. Ооба, мелочь, но приятно да эми. Айтышы мүмкүн эми, бул мелочь нерсе депчи, бирок. Бул кадалганбы ошондо? Бул да кадалган, ооба. Панельге дагы молорду дагы коюпсуз да, э? Бул дагы бар, ооба. Эмне, бул клиенттерге, өзүңүзгө? Ооба, өзүмө, клиенттерге. Могу эмне койбой атасыз, братан? Могу эмне, братан? Мына эмне, братан? Ал да эмне экен ал? Мына эмне, братан? Одноразовый салфетка болуш керек ал. Бирок табам деп ойлободум эле, братан. Мади ишин баштады. Очкиңиз дерзкий экен, братан. Көз айнек. Эмне дей аласың, брат? Э, мага жолукпагыла да, бирокчу башыңарды тытам да. Эгерде бир нерсе тапсаң, меники эмес, клиенттики бул. Э, братан, бар экен го, мына эмне кылып жүрөт буяктан табып чыктым мен, э? Э, братан, клиенттикиби? Кайсы? Клиенттикиби? Клиенттики болсо керек, ооба, эмне бар экен? Силерге, туугандар, моундай болгон белек даярдап коюптур. Кимдики көп лайк алган болсо, ошого, кудай буюрса, бир 10-15 күндөн кийин ушуну тапшырабыз. Могул Эмгранттан өтө көп бар экен, э, комфортко. Достор, роликтин башында айтайын, аренда издеп жүргөндөргө акция болуп атат 2 жума, туугандар. Ушул Эмгранттар, келесиңер, 2 жума 2250 рубльдан, туугандар. Могул кулер ээлери болсо 2400дөн. Алган күнүңөрдөн баштап 2 жума акция, туугандар. Башка машиналарга дагы 31-январга чейин акция болуп атат, туугандар. Телефон номер коюп койдум, адресин жазып койдум, келип алып кетсеңер болот. Парктын проценти 4%. Мен паркка айттым, 3% калай эле, өтө көп кымбат болуп атат, водительдер айтып атат десем, руководствого жөнөттүк дейт, туугандар. Ошол кимге машина керек болсо, эконом, комфорт, комфорт плюс машиналары бар. Моундай Черри Тиго 4, Риолор бар, К5 бар, Камри бар, туугандар. Булар Белжи, ушуларга 2400дөн. А могул Эмгранттарга болсо 2250 рубль. Булар комфортко иштейт, туугандар. Булар дагы комфортко иштейт. Жактар бар, комфорт плюска эң эле арзан машина Жак. 23 жаштан жогору болсо, келип алсаңар болот. Минимальный срок арендасы 14 күн, туугандар. Келесиңер, договорду окуйсуңар, түшүнбөсөңөр, бул жерде кыргыз балдар бар, келип сурасаңар, баардыгын түшүндүрүп берет, туугандар. Адресин, телефон номерин жазып койдум. Кимге кандай машина керек болсо, келип алсаңар болот. Пололор, андай Шкодалар дагы бар экен. Могу машина жептир артынан. Келе бергиле, Easy Drive, парктын проценти 4%. Дагы айтам, комментарий жазып атасыңар, окуп атам. Мен буларга айттым, арзандатыш керек деп. Көрөбүз, ал жагы кандай болот. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, достор, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн азыр путевой проезд 52, 52ге келдик, Белес паркынын офисине. Мына жерде күчтүү акаларым турат. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Саламатсыз, жакшы эмеспи? Дагы бир жолу учурашып. Анан мына жерде эң күчтүү Жок, секин, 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 аккуратно. Номер один автоблогер Эркин Такси, братан. Куда говорит деди. Ассалому алейкум, кандайсыңар, амансыздарбы, мекендештер? Учурашып коелук дагы жолу. Кечегиде Анварканын машинасын тытканбыз да, мени. Опасно экен бул, Мади жолдо калат на самом деле, издей берет экен. Мади, Мади экенсиң дейт. Бүгүн болсо Жанат аканын машинасын тытайлы, а машинасында эмне бар экен, кандай машина айдайт, анан өздөрү выкуп кое берет, өздөрү эмне машина айдайт, ошону тартабыз. Кечегиде тарткан эмессиң да машинаңызды, а? Жок, тарткан эмес. Кечегиде Талантканын машинасын тартканбыз. Ал машина мына жерде турат. Э, братан, мына жака офиске келгенде бир аз айтып коелу, машиналарын каерге коюп келсин? Тетиги светофордун оң жагында парковка бар, кенен парковка бар да, ошол жака коюп келсе болот. Могул жак газон болуп калат. Газон. Газон болуп калат бияка, ооба. Могу наркы бетке койбош керек, берки бетке коюш керек да. Могул жак эле негизи парковкачы, могу алдына да койгонго болбойт. Болду. Анан тет жака, светофордун оң жагында, ошол жака койсо, анан келгенде мусор ыргытпай кетсе, жакшы болот эле. Мынакей, уктуңар, туугандар, мына жерге көбү келип калат да. Белес паркын реклама алып келебиз го. Машиналарды ушул жака койгула, болбосо мына жакта парковка бар, ошол жака койгула. Сиз дагы эмне, Белесте иштейсизби? А? Белесте иштейсизби? Эми любой жерде иштейм эми. Бүгүн конокко келди. Ооба. Мекендештер, Белес паркка кошулгула. Белес парк жакшы парк, надежный парк, ишеничтүү парктардын бири, туугандар. Ачык эле айтыш керек. Мына, таки канча жылдан бери бирге иштейбиз, жаки канча жылдан бери бирге иштейбиз, туугандар. Төмөндөгү номерге чалып, смело кошула бергиле. Выводдон, альхамдулилля, эч кандай эме проблема болгон эмес да, болбойт дагы, кудай буюрса. Машиналарыңызды Белеске оформление кыласыз, а? Албетте. Баардык машинаны? Албетте. Чекеден? Чекеден. Куатбай, кечирип коюңуз. Жок, негизи Калдык. Жок, негизи эме да, мен өзү Кыргызстандан эле жаранмын, өзүм атыма кое албайм. Анан машиналарды эми алганда, өзүм машинамды выкуптан бүтүргөндө, только ошо бир эле ушу таке дейм, моуну кылыш керек десем, «Болду, братан», — дейт, болду, ушу менен сразу иш бүтөт. Ошого, туугандар, мен ишенем да, мен баягы үйдө спокойно уктайм, машиналар ушулардын атында, Белес паркта. Офиске дагы кирип көрөбүз, туугандар. Офистен дагы путевой лист, электронный путевой лист алсаңар болот. Мага почти бир ай болуп калды, зыңкы нарагычы. Азыр машинасын чукулайбыз, эмне бар экен. Мынакей, туугандар, машинанын буюрса обзорун баштадык. Жылы канча? 24. 24пү? 24. Качан чыгардыңыз? Ноябрда. Ноябрда? Ноябрда чыкты, ооба. Эл катары эле өзүңүзгө жалгыз чыгардыңызбы же баягы общий чыккан арасындабы? Жок, жалгыз эле чыкты. Комплектация люк бар, а? Комплектация максимальный, ооба. Мынакей, неме эле, айына канчадан чыкты? Айына 100 000ден чыкты. Канча айга? Айын айтпай эле койбоймунбу, жүрөгү чыгат да уккандарчы. 52 айга чыкты. Ай, 52 айга 52 чыгардыңызбы? айга, ооба. Неге 36 же 48 эмес? 36 же 48 болгондо немеси, төлөмү көп болуп калмак да, 120 000, 110 000 болупчу. А буну эмне үчүн 100 000ге чыгардым? Эгерде кийин арендага берип калсам же өзүм Өзүн өзү бирөөгө жапсын. тапшырып калсам, өзүн өзү жапсын депчи. 3300дөн как раз Жакшы. 100 000 чыгат Бери да ара, бир келе бериң эле, братан. Бул мыналарды өзүңүз койдурдуңузбу? Айга. Өзүм чаптап койдум буну, гармон кылыпчы. Могу сеткалар дагы немеден, салондон коюп берди, ооба, ушул сетканы, анан защита карта. Эң кызык жерин көрсөтөйүнбү? Жүрсөңөр, жарылбасаңар билбейм, бирокчу мынаны карасаңар, могу канатты карагыла. Эмне, учурасызбы? Учат экен да. Мынаны карасаңар, кандай көрүнөт экен. Мынаны карагыла, ё, мынаны карагыла, жаман чоң го. Муну каяктан заказ бердиңиз? Кытайдан. Кытайдан? Ооба. Универсальный? Жок, универсальный эмес, сеникин деле тапса болот, өзүнүн сайты бар, китайский сайт, ошол жактан тапса болот товарларды. Бирок мен мынандайды көргөн эмесмин, эркекчи. Ооба. Биринчи жолу көрүшүм да. Могу Тамаевда дагы жок, бирдан. Анан бул негизи машинанын ичи кара экен, а, бирок, а? Кара өзү, ооба. Бирок жүр эле, эмне кылганына мынаны карагыла, могу билинбейт да. Мынаны карасаңар, могу машина негизи кара экен, могу чехол кийгизип коюптур. Чехол. Жанагы полный комплектациядагылар цвет ушундай, а? Цвет ушундай, ооба. Мынаны карасаңар, могу чехол экен, Кытайдан заказ бериптир. Мына, ишенбегендерге базар жок. Коврик меникин экен, подсветкалары бар экен. Азыр машинанын ичинде эмнелер бар, шыман этебиз, карагылачы. Сонун жарашып калат экен бирок, а? Жарашат бекен? Жарашат экен. Мындан карасаңар, сонун жарашат экен. Жактыбы, жакпадыбы? О, арттагылар эмнелер, бирдан алыңчы? Бул Подушкасыбы? өзүнүн подушкалары экен ушундай, задний пассажирларгачы. Көрсөтүңүзчү. Мына мындай подушка. Комплектте? Комплектте. Ушунда айтыңызчы, чехол канча экен баасы? Чехол баасы где то бир 8000, 10 000 болду окшойт, ошонун тегереги, доставкасы менен да. Доставкасы Общий, менен. ооба, рубль Жанагы менен. Кытайдан келет, бул килограммына Ооба. төлөнөт, э? Килограммына төлөнөт, ооба. Монун баасын айтыңчы. Бул деле Карбоновый где то бир 3000, 4000 болду окшойт баасы. Бирок кандай көрүнөт экен? Могу Аррюза айдагандар бир мындай көргүлөчү, турушун карагылачы. Бирок дерзкий көрүнөт экен, а, э, карап туруң. Дагы көп нерсе заказ берип койгом. Келе. Жарымы жолдо да, жолдо келатат. Негизи такси кылып атасызбы? Такси кылып атам, ооба. Сага көргөздүм го, күндө эле иштеп Мага атам. көрсөттүңүз, күнүнө немесин жаап атат экенсиз да, платежкасын. 4000, 5000, 6000, кээде 10 000 болуп кетет. Эми жалко да, просто машинаны жөн эле алып, анан кийин такси кылбай эле айдап жүргөнгө андай логика каякта дейм да. Анан чыгып мындай по делам басып, нары бери. Туура айтасыз. Эме, таксопарк ачканыңар канча болду өзү? Где-то бир, так, 2022 ачылган, ушул жылы 5-майда, ровно 5-майда 3 жыл болот быйыл. Негизи Парк ачылганына. Жакшы. Мен блогер боло электе, мага почти 2 жыл болуп калды, мен өзүм блогер боло электе Жанат аканы көрчү элем да. Жолдон дагы бир эки жолу көрүп калам. Киа Риоңуз бар эле, а? Киа Рио, ооба. Ютубту Дагы деле бар. Ютубту катырчу эле бала убакта. Эмне тартпай койдуңуз? Эми неме, убакыт аябай жок болуп калып атат, чынын айтканда. Монтажга көбүрөөк убакыт кетет, видео тартып баратып эле, анан кийин бир жумуштар чыгып калып, аягы бүтпөй калып, ушинтип элечи, анан калып кетет, монтаж кылынбай калып кетет кээ видеолор. Парктан эле бошобой атасыз. Ооба, бошобой калып атам. Анын үстүнө ал убакта бойдок болчумун, азыр кичине семейный болуп калып, ал жагы дагы бар. Выкупка да машина чыгып, машиналарды да чыгарып алдык, алар дагы бир топ убакыт алат экен, төлөмдөрү, штрафтары, ар кандай ситуациялар. Эмнеге Аризо? Аризо просто оптимальный вариант болуп калды, Аризо. Мен Атлас алайлы деп атканбыз, мен деле Атлас алайын деп аткам. Эме, Таванканыкындай? Ошондой. Ал слишком кымбат болуп кетет экен, ошон үчүн. Берки машиналарга караганда бул жакшыраак экен. Ооба, мен негизи бийик машина алайын деп аткам. Өзүм Атлас Про алып айдап көрдүм бир айдай, бир айга деле жеткен жок, бир 15 күндөй айдап көрдүм. Жаккан жок. Бийик машина эми все равно физиканы алдай албайсың да. Бийик машина болгондон кийин центр тяжести высокий болуп, все равно машина жесткий болуп калат, повороттордо неустойчивый болуп калат. А седан негизи жакшы да, любой седан любой кроссоверге караганда мягкий болот, управляемость жагынан жакшы болот все равно. Бирок мына азыркы убакта рынокто комфорт плюска китайский машиналардан эң эле номер один болуп аткан, бирок ачыгын айтыш керек, Аризо болуп атат, а? Ооба, Аризо болуп атат. Негизи Камрини да вариант кылып карап көрдүк. Камри 75ти, китайскийлердин 23төрү келип турган без пробег жаңыларын, 80ди карап көрдүк, 24төрүн. Кымбат. Алар аябай кымбат болуп кетет экен, ооба, 5 миллион. Өзүнүн эле баасы, мисалы, Камри 75ти көрдүк, 3 миллиондон нары турат, а? 3 миллиондон нары турат. 5 миллиондон нары бүтүп кетет экен. Ооба. Эми мону төлөп бүткүчө. Бирок мындан карасаңар, машинаны зыңк экен да. Бирок адам эмне заказ бердиңиз? Дагы 3D полик заказ бердим, жанагындай ручкаларды заказ бердим, көп нерсе заказ бердим. Буга деле көп вложение кылып койдум. Могу өзү өңү ак, сыртынан ак наклейка болгон. Лобовой аябай кымбат экен Аризонунчу, лобовой эле 80 000 турат экен, трещина кетсечи. Лобовоюнда бронепленка менен чаптаткан. Сыртынан бердиңизби? Сыртынан, ооба. Канча болду ошол? Фараларында бронепленка чаптаткан. Могулардын баардыгын ошо биздин тааныш байкелер кылдырып берди, как по свойски эле 22 000ге общий кылып берди ошону. Бирок лобовойдун, негизи лобовойду өзүң кылдырам десеңер, кымбат да. Ооба, 4000, 5000ден өйдө да лобовой. Мону эркекче жакшы кылыпсыз, жайлап дейт го бизче айткандачы. Ооба. Неме, защита болот да өзүнө. Защита болот. Мойкага кылганда да смело щетка. Смело, ооба, щетканы алып алып, ооба. Нары бери жууп салатасыз. Переживать этпейсиң да, чийип кетет же неме депчи. Жакшы, машинанын ичине өтөйлү эми, а? Жүргүлөчү, машинанын мына ичинен баштайынчы же алдынан, бияктан тартың эле. Мен камерачым, жаңы үйрөнчүк, сөкпөгүлө, урушпагыла, ама кармап калса яман. Ага, жолдон кебетесин көрсөтпөй эле коеюн. Так, Жанатка өзүңүз кармап коесуз, а? Мына камераны берип коеюнчу, бул меники. Мыналарын эмне кылдырдыңыз бирдан же өзү ушундай беле? Жок, өзү ушундай эмес, муну да ошо Кытайдан заказ берип, ушундай кылып койдум. Могу, значит, пленка эмес, муну мындай жабыштырылган. Жабышылган. Мындан карагылачы, кандай көрүнөт экен, Аризо айдагандар. Наркы эшиктин ручкалары да ошондой, төрт ручкасы тең. Мына могу эшиктердин могу жактарын да көргөзүп койсоң, полностью ошондой, төртөө тең. Базар жок, могу анча мынча Аризодо жок болуш керек. Ооба, мелочь, но приятно да эми. Муну айтыш мүмкүн эми, бул мелочь нерсе депчи, бирок мындай. Могул кадалганбы ошондо? Бул да кадалган, ооба, өзүнүкү мындай моундай кожа болот бул жеричи. Бирок сонун көрүнөт экен, а? Комментарий сөзсүз түрдө жазып койгула. Могу камераны карап койгула. Жанагы неме тартып аткан ушул да, Ютубка тартып аткан. Ооба, Ютубка чыккан ушул. Мына жерде дагы бир камера бар экен, мына жерде дагы бир камера бар, анан мынанда дагы бир камера турат. Могул GoPro 13, а бул, а? Ооба, 13. Меники 12 да. 13 өтө күчтүү. Канчага алдыңыз? Арзан эле болду, сплит менен алдым, рассрочка мененчи, Яндекстен, 36 000ге общий. Могу эмне, братан? Бул CarPlay. CarPlay. Бул аркылуу немеден Ютуб көрсө болот да, клиенттерге коюп берип коем, Ютубчу көрө беришет. Через VPN, ооба, VPNди да бияктан. Жеңем, өчүрүп коюң. Эметип алган. VPN барбы да? Ооба. Жана мен өткөзүп берген VPN. Сен өткөзүп берген VPN. Базар жок. Болот го, жазсаңар болот, VPN өткөзүп берет. Ооба, WhatsAppтан жазсаңар, жөнөтүп коем. Пробег канча болуп калды, эке? Пробег 10 000. 10 935 дейт. 11 000 болду да. Жакшы. Могу панельге дагы молорду дагы коюпсуз да, э? Бул дагы бар, ооба, бул дагы бар. Короче, нормально расход кылыпсыз. Ооба. Машинаны айдаса, бирок ушинтип айдаш керек. Шумка да кылыш керек болуп атат негизи. Аризодо шумка слабыйраак болот экен бир аз. Негизи кичине. Любой эле китайский машинаныкы шумкасы слабыйраак да. Эми BMW, Мерседеске жетпейт мисалы, кореецтерде деле, японецтерде деле слабый да шумка. Так, эми көрөлү, туугандар, Жанат Бобукеев бардачогунда эмне бар, подлокотникте эмне бар экен, бир көрөлүчү. Бардачокту карабай эле койсоң болбойбу? Келиңчи. Жок, тазалаган деле жокмун ошо. Так, буга немелер жазылат? Блокнот. Духинин дерсиси бар экен. Иштетет элем бир 2-3 жыл мурун. Сонун, жыты сонун да, сонун. Так, братан, мен мына ал жака телефонумду алайын дагы. Поле чудес да, булчу алып чыга берем. Эмне бул, клиенттерге, өзүңүзгө? Ооба, өзүмө, клиенттерге. Жвачка бар экен. Могул GoPro'нун немеси? GoPro'нун держатели. Держатели. Так, могу эмне коюп атасыз, братан? Аны коюп коюш керек. Так, наушниги бар экен. Наушник эмне, братан, кайсыга саласың могуну, э? Простой телефон го берки, Самсунгка. Мына жерге коюп турайын, анан бияка салып коем кайра. Так, зарядник. Запасной. Могу эмне, братан? Ал ишип кетти бирок. Машинанын ачкычы. Монуку? Жок, Kia Rion'ку бул. Бир Kia Rion'ку? Бөлөк Kia Rion'ку, сатылып кеткен бул машина. Ушундай да машина көп болсо дагы ошондой да. Мына эмне, братан? Ал да эмне экен ал? Мына эмне, братан? Үйлөнгөнсүз? Одноразовый салфетка болуш керек ал. Ооба, үйлөнгөм, конечно. Сиз көрдүңүзбү, Исламга? Сен көрүп калдыңбы, Ислам? Жалапла көрдүм эми. Могу салфетка ал эмне? Салфетка ал, одноразовый. Братан, коюңчу. Чын. Братан, бойдок эмесмин деп коет дагы. Бирок табам деп ойлободум эле, братан. Дагы деле күлкүм келип атат менчи. Так, дагы алып чыга бер. Так. Жок, калган уже мага кызыксыз эле болуп калды го. Койчу. Эмне дейт ана, э, жигар? Так, мына телефон держатель, наушниктин чехолу, башка дагы чыгып атат ана мындан. Экөө бар экен. Болду, братан. Майдачы, ручка, пучка. Чего ойлойсуз? Бардык нерсе бар ал жерде, ооба. Аны секен салып коеюн. Онтип бардачокко салбай жүрсөң көрөт го. Бардачокту кара да. Подлокотникти дегеним. Братан, бардачокко өтөм го эми мен. Так. Бардачокко келейли эми. Мади ишин баштады. Перчаткамды кийбей эле кылып атам, туугандар. Түшүп кеттиңизби? Так. Бардачокто очки. Очкиңиз дерзкий экен, братан. Көз айнек. Не дей аласың, брат? Мага жолукпагыла да, бирок машинаңар тытам да. Силердин мына ушундай досторуңар барбы? Келгенде эле бардачогун карап эле, бияктан бир нерсе жеген издеп эле, нарак барак кылып элечи. Братан, ишенбей атасызбы? Эмне экен? Салфетка экен. Так. Братан. Машинаныкы бул. Поликтик болсо керек, по-моему. Ушул керек эле да магачы. Керекпи? Ала бер, керек болсо. Мага керек эле жок. Ана менин полигим немеси жоголуп кетти. Мойка алып аткан жеримде түшүп калыптыр. Болду, эчтеке эле жок экен. Бардачогунда. Багажникти карап көр да бир. Бардачок, багажникте эмне карайлы, братан? Мына жактарда эмне бар экен эми? Бул жактагылар, эгерде бир нерсе тапсаң, меники эмес, клиенттики бул. Братан, бар экен го мына, эмне кылып жүрөт бу жактан таап чыктым мен, э? Братан. Клиенттикиби? Кайсы? Клиенттикиби? Клиенттики болсо керек, ооба. Эмне бар экен? Көзүбүзгө сизге көрсөтпөй эле, мындай эле көрсөтөйүн да, камера көрсөтпөй эле коеюн, болду эми. Мына эмне? Койчу ай, могу жакта экен, а? Ооба да, братан. Клиенттики? Клиенттики болсо керек, ооба. Музыканы өчүрүп коюң эле, братан, авторский право болуп калбасын. Болду, көп эле неме болуп кеттим, жалжыңдап кеттим. Ой, ё-моё, братан, сиз неме саласызбы, клиенттин жүгүн саласызбы? Редко, редко. Дворник алмашыптыр. Зимний дворниктер. Эмне май куясыз, братан? Лукойл куюп атам азыр. Мынабу ушу майбы? А, жок, Лукойл эмес могу, Лукойл жок, Лукойл эмес. Сиздики эмеспи? Могу меники эмес, ооба, меники эмес. Мен неме куям, Тебойл куям мен, Тебойл. Биягын, бул жагын көрбөй эле коеюн. Э, мынаны карасаңар, мына жабылып аткан багажды көрсөтүп коюңуз. Мынаны карасаңар, жок, дерзкий экен. Э, машинасынын эмне бар экенин көрсөтпөй эле коеюн, болду. Сиз камераны унутуп калып атасыз го, э? Ооба. Так, көрдүңөр, эми эң кызыгын көрсөтөйүнбү? Эң Мына кызыгы. келинчи, Белес Парк, номерди көрдүңөр, WhatsAppтан жазасыңар, паркка кошуласыңар, так, ишти кыласыңар. Эмеге кирели, а, машина боюнча? Кирели. Машина боюнча камераны унутуп калып атасыз, бирден мына жактар деле тартылып кетип атат да. Эмне, шок болуп атасыз? Кол үшүп калды. Иш калдыбы? Суук эшик, ооба. Ошо. -5. Мынтип эле кетип атат бирден. Бирок машина сонун экен. Машинасын көрдүңөр, азыр офиске киребиз, офисте жанагы немесин көрсөтөйүнчү, электронный путевой салып атпайбы, ошону. Могу сонун экен, а, диска кара экен. Диска кара и. Жакшы Бул жарашат. Ультра блэк, ультра блэк деген комплектация, могулары кара дискалары. Анан могу кара экен. Молдингдери кара и. Жанагындай жылтырак эмес экен да мына Жылтырак жерчи. эмес. Мына Ооба. жерлер Мынакей. сонун көрүнөт экен. Жылтырак эмес биягы. Жакшы, машина сонун экен. Мындай парковка кылайлы да, эми ичкери кирели, а, бирдан, а? Хорошо, кирели. Так, көрдүңөр, комментарий жазгылачы, эмикиде кимдин машинасын көрөйлү, кимдин машинасын барып алып чукуйлу. Өткөндө Эркин таксиникин кылдык, Нурия бизнес класстын машинасын чукуладык, кылдык дейт калыптын. Суук болуп атат да, кеттик анда. Офиске кирдик, достор, ушул жер офис, жаныкы. Офис. Ушул жерде иш кыласыңар? Ооба. Мына жерде операторлор бар? Ооба. Мына жерде эки оператор бар экен эле, диспетчерлер сыртка чыгып турду, биз видео тартабыз десекчи. Анан кечеги видеолордо айтып аттык го, электронный путевой лист депчи. Мынакей, мына жерден келесиңер, пү деп төлөйсүңөр, ичкен эместигин текшерип, бул жактан давленияны текшерип туруп, электронный путевой лист алып келсеңер болот. Кааласаңар, моундай кагаздагы путевой лист алсаңар болот, бирок ага караганда электронный жакшыраак, а? Ыңгайлуу. Жанагы бекитип, нарак барак Ооба. кылып. Себеби өткөндө мен видеолордо да айттым го, бекиткен жеримен таап алды депчи. Таап алат по любому. Төртөөнү, төрт штук таап алды да. Мага окшоп яман издейт экен ол ГАИ дагычы. Мен да издеп, машинасынан таап алдым. Сен да жок нерсени да таап алдың да. Жок нерсени олар да таап алышты да. Мисалы, ошол путевой листти мен билбейт элем да. Мен Кыргызстанга кетип атканда ошо кошелекке салып койгон элем, ошондон таап алды да. Мүмкүн, сиз деле ону качан салгансыз, мен таап алдым. Жок, салган эмесмин. Дагы деле Точно билем мен. Дагы деле мойнуна албайт да, мен таптым. Бирокчу тамаша, туугандар, ал нерсени ачык эле айтып коелу эми, а? Айтып кое бер. Тамашалап эле өзү да сезбей калды. Башта барып туруп эле өзүбүз пассова кылып туруп салып койгонбуз кээ бирде. Талант Жанагы экөөңөр салып коюп турсуңар да. Мадилер дагы кээде подстава кылып туруп салып коюп атат го. Тамашалап. Тамашалап. Мадилер тамашалабайт, биз тамашаладык да. Алар салып койгондон мен ошол путевой листин таап алды го, ошодон үйрөнгөнмүн да Мадиденчи. Анан комментарийге жазып атпайбы, Мади жаман текшерип атат, Мади жаман текшерип атат деп. Ушинтип этият болгула, текшерип таап алышым мүмкүн. Сөзсүз түрдө комментарий жазып койгулачы, кийин кимди тартайлы. Анан кийин кечеги видеодо Анвар ака баштап берген, жакшы комментарийге, кимдин комментарийси көп лайк алган болсо, подарка болот деп. Мен келип атып, Жанатка мен кеттим, офистесизби десем, келе бер, укам, кеттик деди. Анан мен келгиче силерге, туугандар, моундай болгон белек даярдап коюптур. Именно бул ушул видеого ким комментарий жазган болсо, ошол адамдын комментарийси көп лайк алган болсо, бир где-то 10-15 күндөн кийин жыйынтыгын чыгарабыз. Убакыт болуп калса, отдельно келип тартабыз. Ооба. Талант аканын машинасын шомон кылгыча. Ошондой кылалы, ошондой кылалы. Вариант, а? Вариант. Жакшы вариант. Болбосо бир видеонун астына кошуп, мунун дагы отчетун беребиз. Бул эмне бар десеңер, мында алтын бар дейм да. Тамаша, туугандар, мынакей, бул водительдерге. Мына биз негизи такси тармагында жүрөбүз го, ошону алып даярдап коюптур. Ичинде эмне бар десеңер, туугандар, саат бар экен, мындай сонун саат. Бул жанагы путевой лист жазганы, колдо жазсаңар, саатты карап, путевой листим келип калыптыр, убагы деп жазганы. Өтө сонун саат экен, көрүнүп атат. Фокус нормально алып атабы? Саатты көрүп атасыңар. Бирок саат жакшы экен. Мунун ичинде моундай болгон кымбат ручка, жаман оор экен, сонун ручка бар экен, туугандар. Бул жаңы, иштетилген эмес, бул эмес. Анан мына жеринде болсо брелок, мынаны карап туруң эле. Брелок, машинанын ачкычын салып коет. Ооба, ачкычын салып коет экенсиңер. Сонун, мындай подаркага сонун экен, а. Ооба. Муну мелочь, мелочь, но приятно деген сыяктуучу. Өтө сонун. Карасаңар, туугандар, жакшы бир комментарий жазгыла. Эгерде ошол комментарийиңер кимдики көп лайк алган болсо, ошого кудай буюрса бир 10-15 күндөн кийин ушуну тапшырабыз. Кечегиде видеорегистратор бергенбиз, Анвар Кокоз, эки видеорегистратор. Аларды ээлерине тапшырып бүттүк, отчетун дагы башка видео кылып чыгарганбыз. Бул ушул жерде, Белес парктын офисинде болот, туугандар. Жаман сөз жазбайбыз, жакшы сөз жазабыз. Ушуну утуп алсаңар болот, абсолютно бул жаңы, туугандар. Жанат Бобукеевден ошол көрүүчүлөргө, подписчиктерге, биздин катталуучуларга белек болуп калсын, туугандар. Белек болот. Сонун кетти ата. Мага да, өзүмө дагы жагып атат. Машинаны тыткан кандай экен, туугандар? Силердин дагы досуңар барбы? Ошондой досуңар болсо, ушул видеону жөнөтүп койгула деп Инстаграмдан чыгарып көрөсүзбү? Жөнөтүп койгула чындап эле досторуңарга, ооба. Комментарий жазганда кечеги баланы көрдүңөр. Комментарий жаздым, ака, дейт, анан кийин эле досторго жөнөттүм, достор лайк басты дейт. Жакшы сөз жазгыла, досуңарга, тууганыңарга жөнөтүп койгула, ошол комментарийге лайк басып койсун, ушуну утуп алгыла. Ошол бүгүнкү ролик ушу менен бүттү, туугандар. Баардыгыңарга салам алейкум. Комментарий жазганды унутпайбыз, каналга катталганды унутпайбыз, анан лайк басып коебуз. Ооба, көргөнүңөргө чоң рахмат. Белес паркка жазганды, биз менен иштегенди да унутпагыла деп койгонсуң. Салам алейкум. Рахмат.